Atı atalıp turgandай, bul mektептин имараты кезинде Manastın 1000 жылдык өткөн жылы 1995 жылы Ашар жолу менен Фин тибинде курулган экен. Ал мектептин имараты эскилиги жеткендиктен 2019 жылы мына ушул жаңы имараттын курулуш иштери башталыптыр. Арадан 5 жыл өтүп, айыл тургундары деги деп күткөн заманбап типтүү мектепти пайдаланууга берүү алдында турабыз. Типтүү мектеп дегенибизде бул билим уясы заманбап предметтик, лабораториялык класстар жана жаңы компьютерлер менен камсыз болгон. Ошондой эле эжей агайларга ыңгайлуу шарттар түзүлгөн, окуучулар үчүн жакшынакай спортзал жана ашкана дагы курулган. Кудай буюрса, экономикалык маанилүү борборго айланып келе жаткан Жалал Абад шаарында ири инвестициялык долбоорлор, социалдык экономикалык инфратүзүмдүк иш аракеттерден сырткары билим берүү тармагын өнүктүрүүгө да өзгөчө көңүл бурулуп келет.